Албетте бул жаңы жыл майрамын ар бир эле жаран жактырат деп ойлойм. Албетте бул сүйүктүү майрам болбосо дагы бая жактырган майрам болот деп ойлойм. Себеби ар бир жаран жаңы жылды өзүнүн үй бүлөсү менен чогултосот. Ошол учурда мектептер бардык окуу жайлар каникулда болот. Керек болсо ошол жумуш ишкерлер дагы дем алышта болот да. Ошондуктан үй бүлө менен чогуу отуруп тосуучу майрамдардын бири деп мен бул майрамды жактырам. Бирок негизи ушу жаңы жылда ысырап коорчулуксуз эле өткөрүлөт деп ойлойм да. Кантип мисалы? Себеби дегенде ар кандай уулуу заттар, жардыргычтар ошол сыяктуу Кытайдан келген, башка өлкөлөрдөн келген керексиз эле заттарга биз өзүбүздүн каражатыбызды коротуп биринчиден атмосферага зыянын тийгизебиз, экинчиден жаныбарларга жана ошондой эле жалпы жаратылышка терс таасирин тийгизебиз да. Ошондуктан биз ошол баягы ызы чуусу жок өткөрсөк албетте жакшы болот деп ойлойм. Себеби дегенде ошол жардыргычтардын айынан өрттөр дагы чыгып жүргөн учурлар болду. Албетте эң жакшы майрам мага да жагат. Бирок ошол ысырап коорчулуксуз өткөрсөк мисалы канча акча кетип атат ошол жардыргычтарга. Ошол жардыгыштары жок атың ким өткөрсөк жакшы болот деп ойлойм. Атың ким? Аманбек. Аманбек, сен мисалы ушул майрамды майрамдабайсыңбы? Албетте майрамдайм. Канча акча кетет сен майрамдаганга? Үй бүлөңдө балким эми салют алып жарбайсыңбы? Анан колдон келишинче алысыраак болгонго аракет кылам. Себеби дегенде каражат жагынан дагы өзүнүн качество жагынан да аябай терс таасирин тийгизет да. Азыр могу жер жаштарды уга алдым да. Мисалы ошол жаштар ким салют алып жарбайм дегендер кол көтөргүлөрчү. 99%. Бул салют алып жармай деген бул негизи кыргыздарда мурун салют жардырган убакта ал кыргыздар үчүн кызыктуураак болчу да. Ошондуктан алар өзүнүн акчасын аябай эле ошол салют алып жардырышчы. Кийин көп адамдар ошону түшүнүп калды керексиз экенинчи. Ошондон кийин баягы анан көрө ошол салют алып жардыра турганга башка керектүү нерсе алып койсо жаңы жылга пайдалуураак болот да. Менде суроо бар да. Ушу мурун кыргыздар салют алып жардырчу эле дедиң. Ошол Манас атабыз, Канкей энебиз ошол убакта салют алып жардырганбы? Жок, ал эмес. Кандай? Андай болгон эмес деп ойлойм эми. Ошол убакта жаңы жыл болгонбу? Болгон эмеспи? Ал убакта жаңы жыл болгон эмес. Себеби дегенде бул мусулмандардын майрамы болгон эмес деп ойлойм. Мага негизи албетте бул майрам жагат, бирок мен жактырган майрамды өзүмдү айтып кетпесем болбойт. Бул 31 август эгемендүүлүк күнүн, Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүн белгилөө күнү болуп